О Аллах, мага берген өмүрүң үчүн сага шүгүр кылам. Соккон жүрөгүм, дем алуум, көрүүм, угуум жана каалаган убакта сага кайрыла алуу мүмкүнчүлүгүм үчүн сага шүгүр. Мени ислам динине жеткиргениң үчүн, ыйман насип кылганың үчүн жана унутулуп кеткен сайын кайра кайра өзүңө кайтарып турганың үчүн сага шүгүр. Ата энем, үй бүлөм, жакындарым жана алар аркылуу мага жеткирген ар бир жакшылыгың үчүн сага шүгүр. Ырыскым, суум, баш калкалай турган үйүм, ден соолугум, уйкум жана ар бир таңдагы ойгонушум үчүн сага шүгүр. Кыйынчылыктар үчүн дагы сага шүгүр, анткени алар аркылуу мени күчтүү, акылдуу кылып, өзүңө дагы да жакындаттың. Мага зыян алып келиши мүмкүн болгон, бирок мен түшүнбөгөн нерселерден сактаганың үчүн сага ыраазымын. Жабылган эшиктер үчүн, кечигүүлөр үчүн жана айрым тилектердин орундалышына жол бербегениң үчүн дагы сага шүгүр, анткени анда сенин даанышмандыгың жана мени коргогон мээримиң бар эле. О Аллах, мени өзүңдү зикир кылуудан.